Ассалому алейкум, Бишкек инфо каналынын катталуучулары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн Бишкекте күзгү айыл чарба жарманкеси болуп атат. Бул Южный магистрал жана Нуркамал көчөсүнүн кесилишинде, тагыраак айтканда, Аалы Токомбаев көчөсү, мына ушул турган ал жерде. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бул жерде, Нуркамал көчөсүндө күзгү айыл чарба жарманкеси 2019 болуп атат. Андыктан биз менен алыстабай туруңуздар, чогулуп туруңуздар, кеттик. Чесноктор бар экен. Мына, өзүңүздөр байкап тургандай, эл көп аябай. Форельде турат. Покупаем. 420. 300 сом. Балдар турат, бал. Это наши же клиенты. Нет, а как раз мы его по 450. Грибы не будешь домой брать? Колбасалар түрү сайын, салаттар бар экен, свежий салаттар. Во дворце спорта? Картошкалар 10 сомдон, 15 сомдон, 15 сомдон алмалар бар экен. Манты жеңиздер. Они свежие? А? Свежие? Еще один пакетик сделать. Лимон Пакет дайте. Килограмм 120 дейт лимондор. Курмалар 60 сомдон. Алешки лагмана. Вы такой цвет не ложите, пожалуйста. Кызыл пияздар 50 сомдон дейт, сеткасы. Бул жерде килограмм 20 сом дейт. А, вот эти же? Ну да, разные. Вон там.